Parlamenttik шайлоону таза жана ачык айкын өткөрүү үчүн түзүлгөн республикалык штабтын жыйыны бүгүн Бишкек шаарында өттү. Ага шаардын активдери катышып, алдыда белгиленген шайлоону таза өткөрүү тапшырмасы коюлду. Анда шайлоо комиссияларына жардам берүү, административдик ресурсту колдонбоону тыкыр көзөмөлгө алуу жана доош сатып алуу боюнча процессине аралашпоо талаптары коюлду. Анда коопсуздук кеңешинин катчысы, республикалык штабтын төрагасы Марат Иманкулов мындай көрүнүштөргө катаал чаралар колдонуларын айтып, жакын күндөрү бул боюнча президент Садыр Жапаровта кайрылууларын билдирди. Ал эми шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча борбордук комиссиясынын мүчөсү Кайрат Маматов бул жолку шайлоо таза өтөрүн билдирип, ага буга чейинки болуп өткөн жергиликтүү шайлоолорду мисал кылды. Кошумчаласак, өлкө боюнча 3,600,100 шайлоочу катталган. Республика боюнча 1435 шайлоо участогу ачылды. Ал эми чет өлкөлөрдө 58 шайлоо участкасы бар. Мына ал жерде Бишкек шаардын мэрдин эле позициясы шайлоого кириш эмес да, бир да партияга жардам берген эмес. Ошол себептен мына саясий партиянын алган добуштарынын эле пайызын карасак, ал жерде жазында дагы, жайында дагы мына Бишкек шаарында болсо, баардыгы бирдей эле алышкан да. Ошол себептен баягы бир лидер деген партия жок болчу да. Азыркы күндө дагы мына жогорку кеңештин депутаттары шайлоонун астында болсо, мен да чакырып кетет элем, ошо административдик ресурсту колдонуу болбосо, добуш сатып алуу процесс болбосо, бул саясий күчтөр болсо тең болуп, тең добуштар менен келиш керек да парламентке.